Урматтуу кыргызымдын кайрымдуу инсандары! «Кайрымдуу бол» коомдук кайрымдуу фонду өз ишин баштагандан тарта коомубуздун айрылуу катмарындагы муктаж жарандарга ак өргө салып берүү ишин алып барып келет. Фонд негизделгенден тарта 20лаган ак өргөлөр салынды. Алардын катарында Ош облусунун Араван районуна караштуу Гүлбар айылынын тургуну Жыпар Мамытова дагы бар. Бул тапшыруу алдында турган ак өргөбүзгө кайдыгер карабаган мекендештеринин себепкерлигинин аркасында тургузулду. Кайрымдуулук фондуна кайрылып, көптөн бери чече албай жүргөн көйгөйүбүздү чечип берди. Мына азыр элдин жардамы, көп элдин жардамы менен үйлүү болуп, ак өргөбүз бүтүп, ушу азамат аркылуу үйлөрүбүз бүтүп, ушу сиздерди, баардык мекендештерибизди ак өргөлүү тоюбузга чакырабыз. Келип конок болуп кеттиңиздер. Урматтуу мекендештер, ушундай көңүл жылытаарлык ишибизге силердин салымыңыздар эбегейсиз чоң экендиги талашсыз. «Кайрымдуу бол» коомдук кайрымдуулук фондунун демилгеси менен салынган ак өргө тоюбузга салтанаттуу коногубуз болуп, кубанычыбыз менен бөлүшүп кетиңиздер. Биздин дарек: Ош облусунун Араван районуна караштуу Гүлбар айылы.